Forman ne çeç otasam? Otuz üç жаштагы келиндин өмүрүн алган авария 21 январда түнкү саат 12:30 катталды. Видеодо көрүнүп тургандай кырсыкка кабылган эки жеңил унаанын бирөөсүн милиция кызматкери башкарып келе жаткан. Күбөлөрдүн айтымында Мерседестин ээсидирген милиция кызматкери мас абалында рульга отурганы аз келгенсип жолдун каршы тилкесине чыга калган. Ошондон улам бул окуя болгон жерде жүргөн кээ бир адамдар бул кырсыкка тартип сакчысын күнөөлөшүп погонун жууп алууга аракеттенишкен. Бишкектеги Анкара жана Чокону Валиханов көчөлөрүнүн кесилишинде адам өлүмү менен коштолгон жол кырсыгы Mercedes-Benz жана Toyota Avensis үлгүсүндөгү унаалардын катышуусунда болгон. Эки унаа ушунчалык катуу кагылышкандыктан эки машинанын тең тетиктери өз-өзүнчө чачырап кеткенин көрсөк болот. Алсак авариядан кийин калган калдыктардын арасында машинанын алдыңкы бампери, терезеси, эшиги жана фараны жатканын көрсөк болот. Бишкек шаардык жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы берген маалымат боюнча Mercedes-Benz жана Toyota Avensis унааларынын айдоочулары эки башка багытта бара жатышкан. Андыктан Mercedes-ти мас абалында башкарып бара жаткан милиция кызматкери рульду башкара албай каршы тилкеге чыгып кеткенби же башка да себептер барбы азырынча так айтыла элек. Биздин алган маалыматтарыбызга караганда, биринчи алган маалыматтарыбызга караганда, тиги Mercedes-Benz үлгүсүндөгү автоунаа катуу келе жатканда ошон үчүн ушундай жол кырсыктары болуп катталды. Каршы тилкеге чыга калды деген маалымат туурабы? Экөө бирөө чыгыш, бирөө батыш тарапка кетип бараткан ошол жерден. Демек каршы тилкеге чыга калды деген? Жок, жок, ал азыр тергөө амалдары жүрүп жатат, бар каралып атат. Маалыматка караганда тартип сакчылары кырсык болгон жерге барганда Toyota Avensis унаасындагы жүргүнчү аял эбак үзүлүп кеткен. Куткаруучулар каза болгон жарандын денесин унаадан араң чыгарышып, милиция кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Ал өзгөчө кырдаалдар министрлигинин тарбия бөлүмчөсүнүн офицери капитан Мейиркан Асанканов экени аныкталып, маркумдун сөөгү бүгүн жерге берилди. Бул каргашалуу окуяда дагы 3 адам түрдүү жаракаттарды алган. Алардын бирөө маркум Мейиркан Асанкановдун жолдошу, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин офицери Эмил Боруулу болуп чыкты. Экинчи жабырлануучу Mercedes'тин 26 жаштагы жүргүнчүсү да бейтапканага жөнөтүлгөн айтылууда. Ал тууралуу кеңири маалымат бериле элек. Ал эми 25 жаштагы милиционер да оор абалда ооруканага жеткирилип, көк боору жарылып кеткенине байланыштуу операция жасалып, учурда ал жандандыруу бөлүмүндө жатат. ДТПдан түшкөн оорунун акыбалы азыркы кезде оор бойдон калууда. Кече түшөрү менен тез ыкчам экстренно операция болгон, анын ичин ачканда көк боору айрылып кеткен, көк боору алынып салынды, андан тышкары сан сөөгү сынган и мээси чайкалган. Азыркы убакта реанимация бөлүмүндө калууда, акыбалы турукташып, бардык кандын көрсөткүчтөрү ордуна келгенден кийин биз пландуу түрдө жанагы сыныкты бекитебиз, дагы бир операция астында турат. Жаш келиндин өлүмүнө алып келген кырсыкка шектелип жаткан айдоочу Бишкек шаарынын Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын 25 жаштагы аймактык тескөөчүсү экен. Ал авария болгон учурда мас экенин экспертизага таянып, Бишкек шаардык милициясынын жетекчиси Сталбек Рахманов билдирди. Бирок азырынча тартип сакчынын аты жөнү ачыктала элек жана бул факт боюнча кызматтык ички териштирүү башталыптыр. Ооруканада күзөттүн кайтаруусунда жаткан милиция кызматкери өзүнө келген соң тергөөчүлөрдүн суроолоруна жооп бере баштайт. По факту дорожно-транспортного происшествия алдын ала жүргүзүлгөн экспертизанын жыйынтыгы менен Mercedes-Benz үлгүсүндөгү автоунаанын айдоочусу Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын аймактык тескөөчүсү мас абалында болгону аныкталды. Аталган факты кылмыштардын бирдиктүү реестринде каттоого алынып, кылмыш кодексинин транспорттук каражаттарды колдонууда коопсуздукту сактабоо жана эрежелерди бузуу беренесинин негизинде кылмыш иши козголду. Бардык тийиштүү экспертизалар дайындалган. Учурда бул окуя боюнча кызматтык иликтөө жүрүп, ооруканада жаткан милиция кызматкери Коомдук тартипти сактап, жарандардын коопсуздугун камсыздай турган милиция кызматкерлери адам өлүмүнө себепкер болуп, башкалардын өмүрүнө коркунуч жараткан учурлар буга чейин да болуп келген. Ал тургай укук коргоо органдары өздөрү жүргүзгөн рейд учурунда кызматтык формасы менен мас милиционерлер кармалган учурлар бар. Өткөн жылы эле Чүй областынын Аламүдүн райондук тергөөчүсү милициянын майору Жолдошбек Камчыбек уулу жол кырсыгына себепкер болуп, жоопкерчиликтен качуу максатында аңкорлонуп, өзүн оорлу кылып көрсөтүүнүн амалын кылган. Бул окуядан кийин бул жоругу үчүн ал жумуштан алынган. Нурзада Сыдыкбекова, Алтынбек Каныбек уулу, НТС.